Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн, туугандар, кулундар сатууга чыкты. Азыр ушул кулундар боюнча маалымат беребиз. Бул жерде азыр сегиз баш кулун бар, арасында бир эркек кулун, анан бир данчак ургач кулун бар. Азыр сразу эле биринчи эле ушу данчакты көрсөтүп коеюн, ушуну секирин бөлөйүнчү. Мына, туугандар, могу данчак кулун, ургачы байтал. Азыр, мынакей, баштарын бияка айдап коеюнчу, баштарын көрсөтүп коеюн. Мынакей, туугандар, данчак ушул ургач байтал. Мынакей, бул жерде дагы бир кулун, күрөң кашка. Мынакей. Туугандар, булар дүңүнө соода кыла бересиңер. Азыр арасында эркек кулунду көрсөтөм. Мынакей, могу тору кулундар, чоң кулундар, туугандар. Мынакей, тору кулун. Мынакей, каразы бар экен кашказы менен. Мына, туугандар, могу тору эркек жаныбар. Мынакей, тайлардын эттери деле өтө арык эмес, нормальный. Биякта дагы бирөө бар, мына, тоже байтал. Мынакей, кара кашказы дагы сулуу байтал экен, туугандар. Могу данчактын бою чоң, туугандар, анча эле чоң кулун экен. Мынакей, айырмасы мындай эле билинип турат. Мынакей, могу тору байтал дагы красавица экен. Мына, туугандар, баазын дүңүнө сүйлөшөбүз дейт. Могу эркек кулуну, ичинде еще данчагы бар, баардыгын 32ден баалашты дүңүнө. Тегиз, туугандар, чоң кичине тору кулундар, аябай чоң кулундар экен. Мына бияка номерин калтырабыз, номерлерге байланышка чыгып, туугандар, чала бересиңер. Мына тайларды көрдүңөр, туугандар, жакшы тайлар экен. Кимде ким бээ кылам десе, даяр кулундар экен, туугандар. Еще плюс данчагы бар айтканда, ушу данчагы дагы мына. Жети бээ, бир айгыр деп койсун. Айгыр менен болот экен, буюрса. Арасында бир эркеги бар, туугандар. Тайдынбы? Могу кулундун атасы российский бээ экен, энеси кара байырлардан экен. Мынакей, кечирээк туулуп калыптыр бул кулун, кеч туулган экен. Мына, туугандар, тай ушулар болду. Номерлерине байланышка кайрылсаңар болот, туугандар. Кулундары дагы сындуу, жакшы кулундар экен.